Мурдагы жылдарга салыштырмалуу быйыл жаздын эртегелери болжолдонууда. Мындан улам Жогорку Кеңештин агрардык саясат боюнча комитети мындай чакта Айыл чарба министрлигинин жазга даярдыгы кандай болуп жатканына кызыгышты. Министрдин докладына караганда, айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түшүмдүүлүгүн жогорулатуу үчүн дыйкандарды сапаттуу үйрөнүү менен камсыз кылуу иши колго алынган. Андан тышкары атайын жеңилдетилген баа менен техникалар сатууга коюлуп, Өзбекстан, Россиядан арзан баада жер семирткичтер келип жатат. Келишимдердин негизинде күйүүчү майдын баасы быйыл 46 сом 20 тыйындан ашпайт. Ал эми жер семирткичтин баасы учурда базарларда 17-19 сомго чейин сатылууда. Ошондой эле өсүмдүктөрдү оору зыянкечтерден химиялык биологиялык жактан коргоо аракеттери болууда. 2019 жылга дагы бул чегирткелер боюнча прогноз 125 000 гектарга аянтка обработка жүрөт. Обработканы быйылкы жылы дагы былтыры 31 миллион бөлүнүп берген эле, быйыл ошону 40 миллион кылып буйруса чегиртке боюнча дагы маселе болбойт деп биз сиздерге сөз беребиз. Депутаттардын өкмөткө алгачкы суроосу айыл чарба өсүмдүктөрүн экспорттоо маселеси болду. Кыргызстан ЭЭПке мүчө болгонуна 3 жылдын жүзү болуп калса да, айыл чарба продукцияларын сырт жакка алып чыга албай келүүдө. Жакын арада Кыргызстанга Орусия президенти мамлекеттик иш сапары менен келери күтүлүп турат. Анда эки өлкөнүн алакасы туурасында көп тармактуу келишимдерге кол коюлат. Мындай учурда айыл чарба министрлиги маселелерди чечип калуу үчүн кандай кадамдарга барууда? Сунуштарды бердик азыр президенттик аппаратка. Ошол жолугушуунун негизинде коюла турган маселелерди. Бул ошо сиз айткан эле машина тракторный паркты күчөтүү боюнча биз өзүбүздүн Кыргызстанда сборкасы боюнча, андан сырткары мына экспорт боюнча айыл чарба жашыл экономикадагы бүгүнкү күндө экологиялык таза биздин айыл чарба продукцияларды поставка кылыш боюнча объемдорду көбөйтүү боюнча иштерди жүргүзүп атабыз. Бунун бардыгынын сунушун бердик биз. Ал ортодо эл өкүлү Асылбек Жээнбеков жыл сайын келишимдердин негизинде дыйкандарга жеңилдетилген баада айыл чарба техникалары лизинг катары берилип келет. Бирок кандай болгон күндө да дыйкандар тарабынан айыл чарба техникаларына суроо талап күч. Ошол себептен өкмөт бул жаапта кандай иштерди жүргүзүп жатат? Азыр мен өзүм докладымда айтып кеткендей, жылына ошол биз анализ кылып атабыз. Акыркы 5 жылда бир уровеньде ушу 400ге чейин эле техника суроо талап дыйкандарда ушундай болуп атат. Жок, суроо талабын толугунан аткарганга даярсыңарбы? Кайсы техниканы бүгүнкү күндө суралса, ошол техника бүгүнкү күндө бар. Комбайндан баштап уборочный, обработкага турган агротехникаларды жүргүзө турган бардык техникалардын түрү бүгүнкү күндө биздин шаймандарга чейин берилип атат. Суроо талапка канааттандырылуу, мындай кредиттер берип алсаңар техниканы да. Айыл банкта жооп берет. Айыл банк тарабынан ошо Азия өнүктүрүү банктын каржылоосу лизинг менен берилип атат. Ошондой эле жыйында айыл чарба министрлигинин алдындагы балык чарба тармагын жайыт департаментинин курамына киргизип коюунун өзү чоң катачылык катары сыпатталды. Мындан 3-4 жыл мурун суу самырга окшогон бир катар жайлоолордо 6 гана өсүмдүгү же болбосо чычыркана каптап жайыт жерлер азайып кеткен. Муну алдын алуу үчүн өкмөт тарабынан химиялык жолдор менен өсүмдүктү жок кылуу үчүн сыноо иштери жүргүзүлүүдө. Бирок ошол күндөн бүгүнкү күнгө чейин бул иштерден эч кандай майнап чыкпай келгени эл өкүлдөрүн тынчсыздандырды. Ал гана эмес, дыйкандар былтыр өстүргөн картошкаларын сата албай, жер төлөөдө чирип келет. Алдыңыз, биринчиден эми бүгүнкү күндөгү рыноктук отношенияларды билесиздер да. Туура жаңылыштыктар болду. Биз баа тарабынан бир топ мындай буйдаланып калдык. Насырбек Шарипович жакшы кеңешти берди биржа боюнча. Прогноз түзүү маселесинен да бүгүнкү күндө аксап атабыз да. Ошонун негизинде ушундай маселе чыгып калды. Бирок бүгүнкү күндө чирип кетип төгүп салдык деген картошканы андай маалыматтан элекпиз. Эми баягы интернетке чыгып айтылып атат. Ал аралыкта картошка боюнча өкмөттүн жообуна нааразы болгон эл өкүлү Кенжебек Бокоев сөзгө аралашып, айыл чарба министрлигин эл чириген картошка менен салыштырып жаткандыгын айтып чыкты. Министрликтин алдында бир канча департамент иш алып барганы менен көйгөйлөр чечилбей келгендигин баса белгиледи. Азыр интернеттерди карасаңыз, жана чирип кеткен картошка менен эле айыл чарба министрлигин салыштырып атат да. Ошо картошка кандай болсо министрлик ошондой деп. Эми бул элдин ою. Сиз айткан маселе боюнча Өзбекстан киргизбейт дегениңиз өтө туура эмес. Мен бир нече жолу Өзбекстан тарапы менен сүйлөштүк. Айыл чарба министри менен соода саттык министри менен сүйлөштүк. Бул жерде эч кандай бөгөт жок Өзбекстанга кирүү боюнча. Быйыл мына
баа боюнча бааны бүгүнкү күндө биз плановый экономикадан рыночный экономикага өткөнбүз да. Ошого Өзбекстандын 4 жагын ачып картошка боюнча 20% НДСин коюп туруп кире бергиле дегенде бул Россиядан, Казакстандан, Кыргызстандан, Пакистандан 4 мамлекеттен мисалы жылына эле кирип жүргөн картошка быйыл деле кирди. Просто көлөм көп болуп, ошондон баасы төмөн болду. Азыр буйруса мына баалар өзгөрүү болуп атат, бааларда. 1-2 сомго уже көтөрүлө баштады. Сиз жана айтып кеткендей, чириген деле картошка жок. Мына эми жаз келди. Мисалы марттан кийин апрелге жакын барып туруп чириген болсо, биз ошондо мисалы ого чейин буйруса Рахмат. Бардыгын чыгарганга аракет кылабыз. Анда чиригенди айт деп чиригенди айтайын, анда барып көлгө апарып көрсөтүп кече эле көлгө барып келдим. Ошол жерде мен деле барып келдим. суроо бергенден айтып атам да, чирип кетти го биздики депчи, март келип калды деп. Эми конкретно 1-2 суроодо тактайынчы. Сен мойнуңга албайт экенсиңер. Жок, чириген болсо мен өзүм барып келдим да, айтат элем. Анда Кубатбек Аличи айтыш керек экен. Айыл чарба министрлиги аябай жакшы иштеп атат депчи. Быйыл картошканын баасы жылдага салыштырмалуу 2-3 эсе арзан болуп, дыйкандардын мээнети текке кетти. Буга себеп катары Казакстан менен Орусияда анын түшүмдүүлүгү жогору болуп, баасы төмөндөп кеткен. Мындан улам министрлик быйыл дыйкандарга картошканы аз эгүүнү да сунуштап жатат. Быйылкы жылга картошканы аз сепкиле деп атасыздар. Анда картошка сепсек, анда көлдүктөр, анда эмне кара куурай себеш керек. Калтырып койсо кара куурай чыгат, эчтеке сеппей оор болбой эле. Эмне себеш керек? Ошону айтып коюңуз. Биз көлгө барганда айталды. Мына быйыл мондой болуп атат. Картошка чындыгында дүйнөлүк баада ушундай болуп атат. Ушундай шарттар болуп атат. Анын ордуна момур сепкиле дейли. Абылкай Осмонбекович, эми баардыгы түшүндүрүп суроо берип атабыз да. Бул жерде 84 000 гектар, жылына 80 000ден 84 000 гектарга чейин эле эгилип атат. Ошол быйыл 81 200 гектар эгилип атат. Былтыркыдан 3200 гектар аз эгилип атат, кыскарды деп атам мен. Андан сырткары бул акыркы 5 жылда 80 000 гектардан 84 000 гектарга чейин өсүптүр. Анан быйыл мына кээ бирөөлөр сиз мына эгилген аянттар бар, мисалы Ак сууда, мисалы Жети өгүздө, олар андай эле көлөм аянты кыскарган жок, эгилип атат. Кара курай экиле деп эч ким айта албайт. Жок, мен айтып атам, сиз айткан жоксуз. Эми сиз айтсаңыз мүмкүн, мен айта албайм да аныча. Депутаттардын жемесине калып, суроолоруна так жооп бере албай жаткан министрге боор ачып кеткенби, Айтор бул учурда биринчи вице-премьер-министр сөзгө аралашты. Азыр эми ушунчалыкка бардык. Биз коростон алып чыгып, алып барып, Өзбекстанга жеткирип берип сатып беришибиз керек болуп атат да. Эмне үчүн мамлекет саясатын бардыгын шартын түзүп бергенден кийин эми андан башкасын дагы жасоого өтүшүбүз керек. Макул анда жасайлы, эл биздики, биз элге жардам беришибиз керек, туура бул маселени. Бирок ар бири өзүнүн ошого жараша милдети, ошого жараша жүргүзө турган иши болуш керек да. Бул биринчи. Экинчиси мына 59 вагонду даярдалып отурабыз азыр. Өзбекстанга барып биз контракт түзүшүбүз керек эмес. Ишкерлер өздөрү түзүш керек. Ишкерлерди алып барып контракт түзүп келди акырында болбогондо. Сүйлөшүүлөрдүн баары жүргүзүлдү. Жолду ачып бердик. Таможняга тапшырманы бердик. Пограничке тапшырманы бердик. Беспрепятственно өткөрөсүң картошканы деп. Шарт ушунчалык болот да мамлекет тарабынан жасала турган иштерчи. Андан аркысында жасайбыз Кудай буюрса. Картошканы жазга калтырып чиритпегенге аракетин жүргүзөбүз. Анткени менен өкмөт быйыл дыйкандарга чечевица, гречка, соя сыяктуу даан азыктарын айдаса пайдалуу болот дешет. Эсиңиздерде болсо, буга чейин Спутник Кыргызстан басылмасынын журналисти дыйкандар берип жиберген чириген картошканы дал ушул айыл чарба министри Нурбек Мурашевка белек катары таштап кеткен. Бул окуя социалдык тармактарга кеңири тарап, министрликтин иши бир топ талкууга түшүп, сындар күчөгөн. Жолдар Бузумов, Канимет Беримкулов, Next TV күндүн темасы үчүн.